Жалал-Абадта автоинспекторду койдуруп качып кеткен айдоочу табылып, убактылуу кармоо жайына киргизилди. Бул туурасында жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы башкармалыктан кабарлашты. Окуя 9 августта болгон. Болжол менен саат 11:30 чамасында Жалал-Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкери Асанов Opel Astra автоунаасын шектүү көрүнгөндүктөн токтотууга аракет кылган. Буга жооп иретинде айдоочу токтоп, кайра артка айдап, автоинспекторду койдуруп качып кеткен. Издөө иштери башталып, ошол эле күнү Сузак районунун 38 жаштагы тургуну Талгат аттуу жаран кармалган. Аны текшере келгенде мас экендиги анык болгон. Кырсык болгон жерге ыкчам тергөө тобу чакырылып, автоинспекторду облустук ооруканага жеткиришкен. Аталган факт боюнча Жалал-Абад облустук милициясы кылмыш кодексинин 34-беренесинин негизинде бийлик өкүлүнө карата зомбулук көрсөтүү беренеси боюнча кылмыш ишин козгогон. Айдоочу Жалал-Абад облустук убактылуу кармоо жайына киргизилди. Милициянын жабырланган старшинасы Асанов ички иштер органында 2011-жылдан бери иштеп келе жаткандыгын, учурда ооруканада экендигин кошумчалады. Япониялык оор атлетче улгайып калганына карабай, спорт менен тынымсыз машыгып келет. 82 жашындагы бодибилдер Тошусике Каназава чымыр денеси менен көпчүлүктү таң калтырууда. Ал спорттун бодибилдинг түрү менен 37 жашына чейин машыгып, бирок 50 жашында кайра кайтууга туура келген. Муну ал оор илдетке кабылган жубайы үчүн жасаган. Бул кадамы менен өмүрлүк жарына эргүү дем бергиси келген. Учурда ал жөн эле машыкпастан түрдүү мелдештерге да катышып турат. Денемди бир калыпта кармап жүрүү үчүн өзгөчө диета жардам берет. Күрөң куруч, буурчак, мисо шорпосу менен азыктанам. Мен 100 жашка чыкканга чейин ушундай диета сактап, башка тамактарды жебейм, деди Каназава. Спортчу ушу менен гана чектелип калбай, дагы да жаңы рекордторду жаратууга аракет кылып жүргөнүн белгилейт. Кыргызстанда дагы япониялык аксакалдан кем калышпаган спортчу карыя бар. Айта кетсек, интернет тармагында турникке жаш жигиттей көнүгүүлөрдү жасап, башкы стадионду айланта чуркаган карыянын видеосу тараган. Бишкектик Данир Жунушов быйыл 67 жашта, спортко 50 жашында келгендигин айтат. 2000-жылы легендарлуу марафончу Пётр Чесноков мага кантип 100 жыл жашоо керек деген китепти белек берди. Аны окугандан кийин мотивация пайда болду да, воркаут менен машыгууну чечтим. Башкы стадион эрте мененки 9:00 кечки 9:00 чейин ачык. Келип машыгыңыздар. Эң башкысы өзүңдү жеңүү керек, дейт ал. Кесиби боюнча архитектор болгон Жунушов күнүнө таза абада 2 сааттан машыгат. Аларча резиденциясында башталган жыйынга Сооронбай Жээнбеков, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков баштаган мамлекеттик органдардын жетекчилери, жарандык коом өкүлдөрү катышып жатат. Жыйындын күн тартибинде эки маселе: Кыргызстандын 2040-жылдарга чейинки өнүктүрүү стратегиясы жана 2020-жылга чейин шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу стратегиясы каралат. Ошондой эле президент Сооронбай Жээнбеков улуттук стратегия боюнча өз көз карашын билдирет. Буга чейин июль айында Кыргызстанды 2018-2040 жылдары туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиянын жаңы долбоору иштелип чыкканы кабарланган. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тушунда да өлкөнү 2013-2017 жылдар аралыгында өнүктүрүү боюнча улуттук стратегиясы иштелип чыккан. Андан кийин 2017-жылы 15 ноябрда 2040-жылга чейинки туруктуу өнүктүрүү стратегиясы кабыл алынган. Документ Атамбаевдин жетекчилиги менен даярдалып, алдыдагы 22 жылдагы пландар камтылган айтылган.